Саламатсыз ба? Егерде сиз биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз, анда подписайся, баскычын басып коюңуз. Ошондо биздин видеолорду биринчилерден болуп көрө аласыз. Кандайсың? Бүгүн бир уурлук кылдыр, а? Сапазон патрон болбадыбы? Эртең менен жана арузат варатанын сыртына чыгып кетти да, чурка аны алып келейин деп чыксам эле. Наракта столбан түндүр асса түрүлгөн жанагы неме телефонун зымдар болот. Ой эптемесим түрүлүп жапжаңызым жатыптыр. Анан эки агыма асса карасам эч ким жок. Зымды алдым дагы кир жайганга өлүп эле калат экен деп. Чурка үйгө баратага алып кирип койдум. Кайра чуркап чыгып арызат тап кедим. Чуркап кетип калды эле. Кайра арызаттын тапчыкасы түшүп калганына кайра чуркап чыгып арызаттын тапчыкасын алып кедим. Кесе наракта Нооруз менен бактыны мусур төөп келеаткан үйдөн асема чыгып калды. Бир малда бузумду эмне кылас деп калды. Бердиби деп жан жок бирөө унутуп кетип калыптыр десем күлүшөт. Оона столбанын үстүндө сизди карап күлүп турат баятан бери дейт. Өнтө пазорун патрон болду тез атчы бергиле деп үйгө атып кирбедим да. Эже деле деп койбой ол мени карап туруптур да күлүп эле мен раз аны көрбөй уурлук кылып жүрөбүн.